Оштогу Наваи мектебинин окуу классы. Бул жерде мектеп окуучулары техникалык коопсуздук боюнча предметти орус тилинде окуп жатышат. Аларга мугалим орус тилинде сабак берүүдө. Наваи мектебинде мугалимдер орус тили жана адабиятынан башка сүрөт, дене тарбия жана техникалык коопсуздук боюнча сабактар орус тилинде окутулат. Мунун максаты ар бир улуттун өкүлү мектепти бүткөндө өзүнүн тилинен башка 2 же 3 тилде эркин сүйлөп үйрөнүүгө багытталган. Бизде 12 мугалим атайын курстан өттү. Быйылкы 2019-2020 окуу жылында ошол көп тилдүү билим берүү боюнча курстан сертификаттарга ээ болушту. Андан сырткары бизде орус улутундагы эжекелер иштешет. Любовь Яковлевна менен Раиса Хамзаевна. Булар орус тилдеринде жанагы класстарга кирип туруп ТТКны физкультура изөө сабактарын өтүп атышат. Улуттук асылдыктын өкүлдөрүнө мамлекеттик тилди үйрөтүү аркылуу өспүрүмдөргө толук кандуу билим берсе болот. Мындай долбоор 7 жыл мурун Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун каржылоосунун негизинде башталган. Аны бейөкмөт уюмдары колдоого алып, максаты мамлекеттик тилди өлкөдө жашап жаткан ар бир улуттун өкүлүнө үйрөтүү болгон. Балдар тилдерди унута баштады, мурунку Советтик Союзунан калган тилдерди. Ошон үчүн балдарга бир аз жеңилирээк болсун, балдарыбыз компетенттүү болсун, балдар ушу өз жашоосун таап кетсин деген менен максат менен ушул программа киргизилген. Мурунку 2012 жылдан бери башталган, бирок ошондо саны аз болчу. Жыл сайын бул уюмдар көбөйүп атат, каалообуз менен киргизилип атат же конкурс менен алынып атат. Ким иштейбиз, эмне үчүн дегенде иштейбиз, ушул программага киребиз, иштеп беребиз деген уюмдардын командалары киргизилип атат да. Мектептерде көп тилде билим берүү программасы башка мамлекеттерде да ишке ашып жатат. Маселен, коңшулаш Казакстан, Өзбекстан жана Тажикстан өлкөлөрүндө да окутулууда. Ал эми Монголияда жашаган казак улутундагы жарандар дагы монгол тилин мектеп окуучуларына үйрөтүп келишүүдө. Бизде Байын өлкө, Монголиянын Байын өлкө аймагында 70-80 миңдей казак турат. Бардык Монголияда 110 миңден аса казактар турат. Алардын 75 миңы көбүсү сол Байын өлкө аймагында турат, казакша окуйт. Алар үчүн проблема мамлекеттик тилде монгол тилин үйрөнүү. Башка казактар ишкер башка аймактарда туратын казактар үчүн мисалы Улан-Баатырда туратын казак балдарына ана тилин билбейт алар. Монголша окуйт, монголша бала бакчага барат. Осы эки маселени чечүү үчүн биз жаңы кос тилди болуу маселесин биздин билим министрлиги, биздин ошо билим саласында жумуштайтын баардык ошо билим жүйөсүндө жумуштайтындар ошо биз кос тилдүү болуу үчүн ошо адистемени жана көп тилди билүү деп 3 жылдан бери биз 3-жү ирет атышып отурбуз. Как раз ушул жылы апрель айларында биздин министрликтин катышуусунда меморандум кабыл алынды, бирок меморандумгача да бул иштер жолго коюлган болчу. Атайын 6 мектеп азыр экспериментальный жүргүзүлүп атат. Ошолордун ичинде биздин мектепте 12-чи мектеп Лакши районуна караштуу. Ушул экспериментти иш алып барууда. Биздин мектепте окуучулар негизинен 2 тилде окушат, тажик тилинде жана кыргыз тилинде. Негизги тилдер орус тилде, англис тилдер сабак берилет, бирок негизги программа 2 тилде болуп эсептелет. Учурда Кыргызстанда көп тилде билим берген 82 мектеп, 45 бала бакча, 5 жогорку окуу жайы бар. Уюштуруучулардын билдиришинче, көп тилде сабак берген программанын жыйынтыгы пайдалуу болуп чыкты. Эми алдыда өкмөт муну колго алып, каражат бөлсө, мамлекеттик программага айланышы мүмкүн. Арген Нуров, Айкөл Олжобай уулу, ТМЖ жаңылыктары.